Жалпыңыздарга ассалам алейкум! Машина Kg каналы өз видеолорун тартууну улантууда. Орто баада же аралаш түрдөгү унааларды ушул видеодон көрөсүздөр. Бүгүн 5-март 2023-жыл, апта күнгө жекшемби. Могу Ласеттилерди тартып атканда видео малолитражкадагы ушул унааны айта кеткен элем, дал ушул видеодон көрөсүздөр деп. Анда ушудан баштасак, бирок ээси отурат эле, азыр көрүнбөй калды, баасын сурай албай калдым чындыгында. 2009, С класс. Так, бул 204-кузов болот. Мынакей, салонун көрсөтүп коюп атабыз. Коробка ушул автомат. Базар жактан келгенден кийин. Видеобузду үзбөстөн акырына чейин ар бир моментти көрүп туруңуздар. Лайк басып, комментарий жазганча сөзсүз түрдө сиз деп аткан унаалар дал ушул видеодон табылышы ыктымал. Солярис 2018, 1.4, коробка автомат. Солярис силерде эмеспи? Так, көрөлү. Дисплей бар, монитор эмес. Малолитражкалар тарттык эле, азыр неме болуп, кийинкисинде, кудай буюрса. Могу БМВны сурап көрөлү. Бешинчи серияда, 1996, кыймылдаткычтын көлөмү 2.8, коробка механика. 990 30 70 22 номеринде экен ээси. Yanımdagi братчикке өткөндө Е класс алып. Мына БМВ силерденби? Ичинде ээси болуп турат, азыр сурайм. Люк бар. БМВ канча болуп атат экен? 550 деп. 550 000. Монитор бар экен. А монитор өзүнүкү окшойт анда, а? X5 тики. X5 дейт ошо. Че то мындай карасаң, өзүнүн заводскойго окшойт, анан бирок мындай немелери башкача болуп турат да. Жакшы болду. Ушундай БМВ. Так, бул жерде кандай болот экен? Саңяң Рекстонбу, адашпасак. Эми бул эми орто баада деле айтпайбыз, бирок жаңылык. Мындай караганда көрсөтүп кое берели. 2018, салону силерден эмеспи? Жок, бул Саңяң Туризмо деген экен, Рекстон эмес. Опель Зафира 2003, 1.8, 480 000 сом, газ, бензин, коробка механика. Так, Сэшка канча болуп атат экен? Сэшка 450. 1998, коробка автомат, 2.4, 450 000 сом, 202-кузовдо. Так, Акцент канча деп атасыңар? Акцент баасы? Бизде эмес. Так, Корея экен, Кореядан алып келинген. Казакстанда да сборкаланат эле, бул корейский сборка экен. Сэшка барбы? Жок. Мерсти канча деп атасыз? 9,5 deyapmiz. 9,5 миң. Е класс, 211-кузов. 9,5 миң. 2005, 1.8. Так, могул жерде Volkswagen Polo 2015. Бул эми Россиядан алып келсеңер керек, а? 1.6, бензинби? Бензин. Салону. Баасы канча болду эми? 580 миң. 580 000. Түшүнүктүү. Дагы бир Е класс, 211-кузов. 1.8 бекен компрессор. Салону, фаромывательдер бар, электро жылдыргычтарда отургучтары. 2003, 800 миң сом. Ушундай Е класс. Так. Астраны канча деп атасыңар? Опель. Кимден? Силерденби? Канча деп атасыңар? Таксыр. 350 миң. 350 миң. Машина кейджи каналы. Так, могул жерде Starex. Мындай Starex H1. 2009, 2.5. Ачып берейинби, ака? Жүргүнчү. Бул пассажирби? Ооба. Ачып берейинби? Жок, мындай эле көрсөтүп беребиз. Камера бар. Мерсти канча деп атат экен? 8 жок, 8,5 миң дейт. 8,5 миң доллар. 210 кузов. Авангард. 2000 жылы чыгарылган, 2.4. Коробка автомат болот. Кете. Honda CR-V 2. 2004, коробка автомат. 10,5 миң доллар. Opel Astra болуш керек. 2004, 1.6, 350 миң сом. Коробка автомат. Хэтчбэк. Corolla канча деп атасыңар? 650 миң. Toyota Corolla 2003, коробка автомат, 1.6. Мына силерге. Так, Mercedes-Benz E-класс. 211 кузов, 2005, 3.5, 4 ВД. Баасы канча болду? 13 миң доллар кеми бар дейт. Алейкум ассалам. Kia K5. Канча болуп атат, таксыр? 2016. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Свежий перегон экен, а? Газбы же бензинби? Газ. Монитор бар. Так, анан камера бар болуш керек. Голосовой помощник, мультируль. Видеорегистратор бар өзүнүкү дейт. Баасын канча дедиңиз? 15 деп атат. 15 миң доллар. Жакшы. Так. Төрөлө. Азыр эми оң рулдулар дагы чыгып баштайт. Ошолорду да тартабыз. Honda CR-V 2, мына сөзүмдүн үстүнөн чыгып атабыз. Оң руль. 2002, газ бензин, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 7 миң доллар. Люк бар. Honda Fit Mugen. Мында решетка радиаторында экен. 2003, 1.5, 800 миң сом. Японский өзүнүн монитору. Үйгө керек сен мага мотор. Фитти канча деп атасыз? 650. 2004, 1.3. 600, 650 миң болду. Honda Step Wagon Spada экен, а? 2003, 2.4, 950 миң сом. Түшүп берем дейт. Так, монитор бар, Eclipse, японский, өзүнүн бир зоналуу климат. Ушундай арка жагынан көрүнүшү. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, ушундай куюлган дисктерде. Пробег 100 миң. Пробеги 100 миң, 100 миң элеби? Аз экен да. Такси болгон эмеспи? Жок, жаңы келди. Такси болгон эмес, жаңы келди дейт го. Ага, Toyota Ist 2004, 1.5, 630 миң сом. Туманниктери бар. Монитору бар. Баасында кеми бар дейт. Так, могу жерде Аккорд дагы турат, ушуну көрсөтүп коелу. 2007, 2.4, коробка автомат, люк бар, 750 миң сом. Так. Lexus IS канча деп атасыңар? 700 миң. 700 миң. IS 2006, 2.5, люк, ачкысыз кирүү, планшет, монитор, электро жылдыргычтарда, үч режимде память отургучтарында. Так, могу жигиттер суранып атат, Honda Jazz экен, а? Jazz, резонатор бар. Бул жакта да планшет, тирегич, коробка механика. Обвестерде мындай бул бирок декоративный эле болуш керек. 2004, 1.4, 552 23 07 07. Баасы канча болду эми? 600 миң сом. Ага. Так, Civic турат могу жерде, ушуну да көрсөтөйлү. Honda Civic, мынакей ээси жакшы, өзү да отурат. Зерикпей, мына жакшынакай кылып туруп, кагазга бааларын да жазып, адам түшүнө тургандай кылып койгон. Седан 510 миң сом, оң руль. Жакшы. Анан ушунун жанында Honda Fit 2003, 1.3, 620 миң сом. Болду. Так, бул Иллюзион экен, а? Иллюзион 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб. Мюген обвестерде экен. Жок, модула экен го, модула деп турат. Так, ошондо 12 300 доллар. Так, салону. Эми бул кенен эле минивэн, чоң. Мындай комфортто кетет эле, жакшы. Бардык айнектерден авто функциясы менен көтөрүлүп түшүрүлөт. Голосовой помощник бар, круиз контроль, антизанос, смарт ключ, рулю кожа, жыгач менен комбинация болгон монитор, планшет коюлган окшойт атайын, а? Жакшы. Сон. Эми Армения номеринде, Армения, Россия, Белоруссия, Казакстан айдап жүрсө боло берсе керек. Абхазиядай проблема жок да. Так, Фитти көрсөтөйүн, 2003, бул Россия темир номеринде, 1.5, 500 миң сом. Ошо, ошо эки эле матч экен эме. Биз дагы азыр могу Фит Jazz көрсөтөйүн, ушуну менен жыйынтыктай берели бул видеону. 2002, 1.3, Механика, 650 000 сом. Видеобузга лайк баса электер азыр басып коюңуздар. Комментарийде сөзүңүздөр жок болсо, ошол канчанчы лайкты жана кайсыл шаарда көрүп атканыңыздарды жазып койсоңуздар болот.